Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор, мекендештер, усталар! Мен сиздерге азыр корейский жаңы жана бэушный опалубкалар туурасында бир аз маалымат берейин. Биздин видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Видео жаккан болсо, класс басып, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздер менен бөлүшүңүздөр. Кимде ким биздин каналды биринчи жолу көрүп жатса, анда «Подписаться» деген кнопканы басып, сөзсүз түрдө каттала кетиңизди унутпаңыздар. Сажан кол булгап атат, ушул жердин хозяини Сатарман. Биз азыр ушул кишиден 350 штук опалубка заказ кылып, азыр алдык. Бүгүн жеткирип берсе, буюрса, бүгүн кечинде же эртең контейнер жүктөйбүз. Достор, мен сиздерге мына алдыңыздарда көрүп турган леса, көрдүңүздөр мына лесаларды. Бул бэушный лесалар. Бул болсо, мына көрүп атасыңар, жаңы лесалар. Лесалардын ошондой эле астына койгон, бутуна койгон ширинасы 50 сантиметрликтери жана могул жакта турат, 40 сантиметрликтери бар экен. Булардын эми бир леса комплеги, мен силерге айтайын, 60 доллардан, комплеги 60 доллардан болот. Үстүнө бир пут койгучтан бирөөнү койсоң, мындан бирди койсоң, 60, экини койсоң, анда 70 болуп калат экен, бирөөсү 10 доллар турат экен. Ушундай, достор. Эми сиздерге мына жакын турганда көрсөтө кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй, бул мынабу наружный, сырткы уголок, 2 метр 40 сантиметр. Бул болсо бэушный, ушундай эле наружный уголок, бул болсо 1,20. Бул жакта лестницалар турат, өзүңүздөр байкагандай. Мен азыр сиздерге бул жакта турган дагы ушул усталарга керек болгон опалубкалардын түрлөрүн көргөзөйүн. Бир аз алыстабай туруңуздар биздин экрандан. Размерлери менен трубалар бар экен. Булардын баасын азыр мен сураган жокмун, бизге эң эле керектүү болгону азыр мына сиздер суранган жанагы монолит куйганга, потолок монолит куйганга суранып аткан ушулар бар экен. Размери менен ал жакта турат. Мына көрдүңүздөр, бул 2,5 метрден 3,5 метрге чейин узарат экен. Өзүнүн узундугу азыр мына бул 2 метр болсо, дагы 2,5 метр экен, 1 метр узарат. Мына ал жакта андан дагы узундары бар экен, көрүп атасыздар, размерине карап. Булардын баардыгын кимге керек болсо, биз личкага жазсаңыздар, жөнөтүп беребиз. Бир штугу 8 доллардан, айта кетейин, размерине карап. Мына складта болсо толтура нерсе бар экен. Мен сиздерге болгону баягы клей жана мынаны көрүп атасыңар. Мына бул ал жактан көргөзөйүн. Мына бул кап, кичинекей болгон кап, ичинде 500 штук, 500 штук ушундай мыгы бар. Азыр мен силерге ачып көргөзөйүн. Мына көрдүңүздөр, мына жаңы мык, баягы пиндери. Ушул ичинде 500 штук, ушунусу 45 доллар болот, 45 доллар. Көрдүңүздөр. Эми мына шаблон, размерине карап, мына бул бир пачкада 100 штук болсо, ушул 30 доллар болот. Монун размери 40 сантиметр, 50, 60 сантиметр, сантиметрине карап 100 штугу 30 доллар, Бишкекке чейин доставкасы менен. Мына ал жакта көрдүңүздөр, жанагы айтып өткөн монолитке иштете турган инструменттер турат. Мына ал жакта внутренний, ички уголоктору турат, көрүп атасыздар. Булардын бир штугу 20 доллардан, жаңысы, бэушныйлары 16 доллардан бар. Ал жакта кыска трубалар турат. Булар жанагы бэушный опалубкаларды жараксызын алып салып, жарактуусун сатат экен. Мына көрдүңүздөр, мына жакта тургандар бэушный опалубкалар. Бир штугу, эң чоң размери 20 доллар, андан кийинкиси 19, 18, 17, 16, 15 доллар. Эми мен сиздерге көргөзө кетейин, достор, көңүлүңүздөр бурсаңыздар. Мына бул бэушный опалубка, көрдүңүздөр, мына бэушный опалубка. Бунун неме акчасы 20 доллар, размерине карап 19 доллар, 18, 17, 16, 15 доллар болуп, размер кичинерген сайын 1 доллардан азая берет. Бул дагы бэушный, бирок ички фанерасы жаңы, сырткы темири бэушный. Мындай караганда, көрдүңүздөр, жаңы опалубкадай эле. Сыртын краска кылып койгон, ички фанералары жаңы коюлган баардыгы, бирок бэушный ушундай. Бул буу, бул болсо орточо абалдагысы, фанерасы жаңы, сырты, угольниктери бэушный. Бул 24 доллардан болуп калат, эң чоң размер. Андан кийинкиси 23, 22, 20. Мына жакта саргайып тургандар, мына көрдүңүздөр, жыйылып тургандар, булар нулевой, жапжаңы, иштетилбеген опалубкалар. Булардын бир штугу, эң чоң размери 29 доллар. 28, 27, 26, 25, ушундай уголоктору 20 доллардан болот. Өзүңүздөр мына көрдүңүздөр. Кимге канча штук керек болсо, айтсаңыздар, 50 штуктан жогору, например, момундон 30 штук, алдыгынан 15 штук, мындан 10 штук кылып, общий количество 50 штуктан кем болбош керек. 50 штуктан кем заказ албайбыз. Бирөөгө беш штук, беш штук, 10 штук, 20 штук жөнөтпөйбүз. 50 штуктан жогору айтсаңыздар, кааласаңыздар жаңы, нулевой, кааласаңыздар орточо абалда, ортосу фанерасы алмашкан, сырты бэушный, кааласаңыздар мындай бэушный абалдагы опалубкаларды жөнөтүп беребиз. Бирок ошонун пиндери жана шаблондору жаңы жөнөтөбүз, аларын жаңы салабыз. Мына көрдүңүздөр, бул бэушный болсо деле состояниясы жакшы, иштетилген, анча мынча мындай мык менен тешилген эле жерлери болбосо, сынык жерлери жок, баардыгы рабочий состоянияда. Көрдүңүздөр, сынып калгандарды бул жакта алып, ремонт кылып, оңдоп, кайрадан палетке мындай кылып түз ачат. Өзүңүздөр мына байкагандай, сыныктарын алып салышат экен дагы, сынып калган фанерасы болсо, алмаштырып туруп, жаңы тизишет. Мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Бул болсо бэушный опалубкалар. Мына мынтип жанагы цементтерин күйүп салып, сыныктарын, фанераларын алмаштырып, баардыгын мындай кылып, упаковка кылып, палет менен жыйып коюшат экен. Мына, достор, көрдүңүздөр, кимге кандай размерде опалубка керек болсо, кайрылсаңыздар, сөзсүз түрдө жөнөтүп беребиз. 25 күндөн бир айга чейин, ошо бир ай орто эсеп менен Бишкекке чейин доставка. Анан кааласаңыздар, Ошко, Жалал Абад, Нарын жана башка биздин областтарга алып кетсеңиздер болот. Уголоктордун дагы размерлери бар. Мына жакта көрүп атасыздар, уголоктордун, внутренний уголоктордун дагы размерлери бар. Каалаган размер, эң чоң размери. Булардын высотасы баардыгы бирдей эле, көрдүңүздөр, высотасы баардыгы бирдей болгону, ширинасы, эндүүлүгү 60 сантиметр, 50 сантиметр, 40 сантиметр, 30 сантиметр, 20 сантиметр. Уголоктор 10 сантиметр, 20 сантиметрлик дагы ушундай уголоктор бар. Бэушный дагы, жаңы дагы уголоктор бар. Кааласаңыздар, леса десеңиздер, леса жана монолитке иштетиле турган жанагыларды, мен атын жакшы билбейт экенмин, эмне деп коет эле, иши кылып мындай бураганда чоңое турган труба. Кааласаңыздар, опалубка десеңиздер, опалубка жөнөтүп беребиз. Ушундай, достор, бул жакта ушул стройкага керектүү материалдар бар экен. Мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, мен сиздерге бааларын айттым. Кааласаңыздар, кайрылсаңыздар, жөнөтүп беребиз. Мына лесалар болсо бул жакта жыйылган боюнча турат лесалар. Мына, достор, мына машина жүктөлүп баратат. Бизге барса, биз буларды ошол контейнерге портерлери менен кошуп жүктөп коебуз. Бишкектен тосуп алып, алып кетесиздер. Мына, достор, ушундай болгон. Бул эң кичинекей размерлери жүктөлүп атыптыр, 20 сантиметрлик жана 60 сантиметрликтер. Кимге кандай размер керек болсо, сөзсүз түрдө кайрылсаңыздар, жөнөтүп беребиз. Достор, биздин канал менен бирге болуңуздар. Кимде ким биздин каналды дайым көрүп жүргөн болсо, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Жана, достор, айта кетчү нерсе, мына көрдүңүздөр, мынандай уголоктор да бар экен, кайрылган, жанагы шестигранник куйгандарга керектүү уголоктор экен. Көрдүңүздөр, эки башы кайрылган уголоктор. Баягы бизде көпчүлүк учурда шестигранник куябыз го, бирок ошол учурда керек болчу уголок экен. Мунун баасын билбедим, бирок азыр сураган жокмун, азыр эле көрүп калдым. Бизге заказ түшкөн жок. Бизге заказдарды биз азыр алдык, бизге түшкөн заказдарды. Мына бул жакта каалаган размердеги лесанын буттары турат. Ушундай, достор, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Баарыңыздарга дагы бир жолу ыраазычылык билдирип кетем.